Функциялар тууралуу болчу. Азыр бул функциялар жөнүндө эми мисалы көрсөтүп берейин. Функция дегенди азырынча түшүнүксүз болот, эч коркунучтуу эмес. Түшүнүксүз болсо мейли, жөн эле карап жаза бериңиздер. Мен мына def деген атайын өзүнчө сөз бар, көрдүңүзбү? Могу редактор өзү акылдуу да, өзү билип койду да, могу def деген өзүнчө атайын бир сөз экен. Бул питонго, питон өзү ушу def менен функцияларды жазат экенибизди билет. Анан могу жерде кызыл менен көрсөтүп атат, бир ката болуп атат депчи. Эмнеге ката? Анткени мондай кош чекит болуш керек. Анан кийин жаңы сапка түшкөндө бул редактор өзү питонду билет да, ошон үчүн дароо эле төрт боштукту өзү эле жазып койду. Кийинки сапка өткөндө эле өзү төрт боштук кылып койду. Биз result барабар деп атабыз. Монда барабар деп эчтеке жазбай койсок, мына бул жерде ката болуп атат. Ал жерге азыр жазабыз. Мына бул жанагы мисалда бир деп жазганбыз, үтүр жазганбыз, анан эки деп жазганбыз. Могу result ка биз result эмес, кошунду дегенбиз да, айырмасы жок. Кошунду, result деп жаза берсеңиздер болот. Мында кошунду деп жаза туралы, жанагындай бир кошуу эки. Анан бул эт турагыч, бул мясорубка бизге могу ичинде болгон эки санды кошуп туруп, ошо кошундуну чыгарып бериш керек. Return ден кийин могу жаңы сапка түш десем эле, өзү эле моундай төрт боштук койбой эле кайра башына, артка чегинди да. Мына функцияга тиешелүү могу эки сап мына бүттү. Ошо менен функцияны жасап койдук, өзүбүздүн функциябыз. Эми мындай жазайынчы: бир сан дейин, бир сан. Бул бир санга, бул бир сан деген чака түздүк, өзгөрмө түздүк. Ага могу сумма деген жаңы эле түзүп койгон функциябыздын натыйжасын жазабыз. Функциябыз эмне түкүрүп берсе, ошону бияка жаздырып коебуз, могу чаканын ичине. Бир, эки, үч деген сан. Мына бул жерде өзү айтып атат да, могу бир дегенге могу бир, эки, үч турсун дедик. Могу эки дегенге могу жердеги төрт, беш, алты коюп койдук. Кош чекит берип койбойбуз. Функция түзүп атканда коебуз, функцияны чакырып колдонуп атканда койбойбуз. Анан айтабыз: print бир сан дедик. Эми ушуну жүгүртөбүз. Азыр эми биякта жүгүртүлүп атат, биякта жүгүртүлүп атат, ошон үчүн эки нерсе чыгат. Мурат Жумашев чыкты жана могу эки сандын кошундусу чыкты, эки сандын суммасы чыкты. Абдан жакшы.